Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы кече 19 августта партиянын съездин өткөрдү. Анын алкагында партиянын программасы менен жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлердин тизмесин жарыялады. Парламенттик шайлоого аттанган алдыңкы 10 орунду Адахан Мадумаров тааныштыра кетти. Алар Адахан Мадумаров, Айгүл Саттарова, Орозайым Нарматова, Темир Сарыев, Исхак Масалиев, Өмүрбек Субаналиев, Курсан Асанов. Биринчи ондукта мен сиздерге айтып коеюн, эки кызыбыз булар толук кандуу талапкерлер. Баягы аял киши квотасына болгондугу үчүн толук кандуу өздөрү бир районду шаарды алып талапкер болуп бараткан азаматтар болду. Булар толук кандуу баса берилет. Мисалы бизден 4-чү орунда бараткан кызыбыз Сатарова Айгүл деген кызыбыз бул Дейлек Сүрүктүү, Дейлек району Сүрүктүү шаарынан жападан жалгыз талапкер. Толук кандуу деп баса берилет. Экинчи позицияда бараткан 8-чи орунда бараткан кызыбыз 26 жаштагы Орозайым Нарматова деген кызыбыз. Бул сырттан убактылуу иштеп аткан, Россия аймагында иштеп аткан биздин жарандарыбыздын берген сунушу талабы ушул болду. Бизден ушул талапкерлерди араңыздарга кошуп депутат кылып берсеңиздер дегенде. Партиянын съездине жогорку кеңештин депутаттары Зиядин Жамалдинов, Саматбек Ибраев, Мурадыл Мадеминов, жогорку кеңештин аппараттын мурунку жетекчиси Абдыманов Кутушев, Коопсуздук кеңешинин катчысынын орун басары Өмүрбек Субаналиев, саясатчылар Исхак Масалиев, Ишенбай Кадырбеков, Темир Сарыев, Курсан Асанов, Бектур Асанов, Бегалы Норгозиев жана башкалар катышты. Учурда саясий партиялар жарыша курултайларын өткөрүп, талапкерлер тизмесин Боршайкомго тапшырып жатышат. Айрымдары тизмелерин коомчулукка да жарыялап, жаңылануу болгонун айтып жатышат. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров Кыргызстандын келечегин өзгөртүү убактысы келди. Партиялык шайлоо деген системаны жок кылуу керек. Эл өзү талапкерди тандоосу кажет дейт. Партиялык шайлоо менен эмес, элге кайтарып берүү жагын убада кылабыз. Депутат партия эмес, депутатты ар бир айыл өз өкүлүн өзү тандай турган деңгээлге жеткиришибиз керек. Партиялык шайлоо деген системаны биз жоюшубуз керек. Biz ушул программа менен да барабыз. Мындайча айтканда, бийликтин туткасы эл экендигин элге кайтарып беришибиз керек. Эл укугун элге кайтарышыбыз керек. Бүтүн Кыргызстан партиясы менен шайлоого аттанган Өмүрбек Субаналиев биздин артыбызда эл бар, башка партияларды тандабай, оппозициялык партияны тандап чогуу аттандык. Бизге Кыргызстандын эртеңки келечеги маанилүү деп сөз сүйлөдү. Бирок менин башка партияларга кошулбай, именно бүгүнкү күндө оппозиция маанайында жүргөн партияга келген себеби бул бүтүн Кыргызстан бүгүнкү күндөгү ушу чогуу бир команда болуп күрөшкө аттанып атабыз. Чогуу бололу деп келдик берди. Бизге мандат мансап эмес. Бизге ушу Кыргызстандын эртеңки келечеги бизге маанилүү. Анткени биз депутат болгонбуз. Бизде канча айтты барды. Кыргызстандагы парламенттик шайлоо 2020-жылдын 4-октябрында өтөт. Үгүттөө иштери 4-сентябрдан 3-октябрга чейин уланат. Бул аралыкта шайлоого чейин партиялар арасында жаңылануу жана партиялардын биригүүсү күч алып жатат. Эксперттердин пикиринде бул жолку парламенттик шайлоого коомчулук тыкыр көңүл буруп, азыртадан татыктууларын баамдап жатат деп айтышууда. Генерал Курсан Асанов Бүтүн Кыргызстан партиясынын съездинде сүйлөп жатып, шайлоодо Бүтүн Кыргызстан биринчилерден болуп жеңишке жетет. Генералдар бар жерде жеңиш бар деп кайрылды. Мен толук ишенем. Элдик генералдар бар жерде дайыма жеңиш болот. Мен бул сөзүмө жооп берем. 4-октябрда Адахан Кимсанбаевдин партиясы биринчи орунда келет. Бул учурдун талабы. Бизде эч качан коркуу болбош керек. Уюшулган кылмыштуу. Мен билем. Мыйзамдык уруу дейт. Эң коркунучтуусу галстук тагынып кабинетте отурган уруулардан коркуу керек. Biz gele turgan bolsak, 2 yıl, 3 yıl emez, bir ayın içinde bardık öz orduна çöt. Бул шайлоолордун өзгөчөлүгү партиялардын дээрлик бары катарын жаштар менен толуктап, тизмеде алдыңкы орундар жаңы жүздөр менен башталып жатат. Шайлоого жакын партия алмаштырып, бир жээктен экинчи жээкке өткөндөр да көп болуп жатат. Жогорку кеңешке шайлоо ушул жылдын 4-октябрында өтөт. Ага катышуу ниетин билдирген партиялар 20-августка чейин съезддерин өткөрүп, талапкерлердин тизмесин БШКга тапшырышы керек. Ал эми азыркы учурда партиялар арасында тымызын атааңдаштык кызуу жүрүп жатат. Шайлоого толук 1,5 ай калды. Күзүндө өтүүчү парламенттик шайлоодо кимдер жеңишке жетет убакыт көрсөтөт.
Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.